Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Кара байыр жылкы издегендерге бир жакшы кара байыр ат бар экен. Чум кара, эч бир жеринде агы жок. Азыр акырындык менен маалыматын видеонун жүрүшүндө айта беребиз, туугандар. Өйдөгө бастырчы. Аттын жашына келсек, туугандар, азыркы учурда 3 жашта экен. Буюрса, жазга жаңазый болот, 4 жашка баратат экен. Аттын эмнеси бар, эмне жогун айдачы. Атты, туугандар, аламанга дагы, командага дагы үйрөткөнбүз дейт. Экөөнө тең азыр чабып атабыз дейт. Чуркап атыптыр ат. Сууттары даяр экен. Мына, башы элпек, жумшак экен. Бою 1,60, 1,60тын үстү дейт. Бастыра бер мындай, оңго солго буруп, поворотторун. Тарбиялар баардыгы жайында экен, туугандар. Өтө учкаяк жылкы экен. Арка жактары, төрт казыгы, ден соолугу, ичип жешине жооп дейт, туугандар. Ден соолугу аттын жакшы экен. 3 жаштан 4 жашка кетип атыптыр ат. Бою 1,60тын үстү экен, туугандар. 1,60, 1,60тын үстү дейт. Таза кара байыр жылкы экен. Аттын бааларын дагы азыр айтабыз, туугандар, видеонун жүрүшүндө. Адреси Ак Суу району, Күлүктөбө деген айылында экен, туугандар. Баасы 350 000 кеми бар экен, туугандар. Азыр дагы өспүрүм жаш экен, дагы үйрөтүш керек. Азыр улакка дагы канча үйрөтүп койдук дейт. Аламанга дагы чуркап атат дейт, командага дагы чуркап турат. Баасы 350 000 кеми бар экен, сурайсыңар, туугандар. Мына, таза нукура кара байыр жылкыдан экен. Өйдөгө дагы бир чабап койчу. Мына, учкаяк жылкы экен, туугандар. Башы дагы элпек. Тарт башын. Жаныбар. Токтоп тур эми, бияка алып кел, токтоп тур. Болду, ошол жерде токтой бер. Буттарын бери көрсөтүп коеюн аттын. Көкүрөктөрү, туяктары, арканкы буттары, жаныбар. Туугандар, адрес айтылды, баалары айтылды. Аттын маалыматын болушунча бердик. Астына номерлер калтырабыз. Кимге жаккан болсо, номерлерге байланышка чыгып, ушул адреске келип көрүп кетсеңер да болот атты.